Бисмиллахи рахмани рахим. Баштадык, а, Бекиш ака. Бул жак Самикул баласы, Бекиш балбан. Өзүнүн кашка аты болчу эле. Ошол аттын баласы. Бунун атасы деле бир айыл нары жакта. Катыран полбан. Татыран ака да. Бекиш ака, бастырып көрсөтүңчү, анан маалыматты берели. Кашка ат деп, могу биздин айыл бар эле тааныйт бул аттын атасын. Азыр бул ат канча жаш болду, кандай болуп атат, атеси өзү маалыматты берсин. Мен тартып көрсөтүп берейин. Бекиш ака, жашы канча болду? Валейкум ассалам. Жашы жазга 2 асы болду. Жазга 2 асы. Жазга 2 асы. Бул үйрөтүп улакка чаптыңызбы? Үйрөтүп улакка чабылып. Улакка чабылып атат. Атасындай эле ат болуптур, э? Атасындай эле атасы. Мындан жоонураак эле болбосо, булам жоонуруп кетет. Ооба, азыр 5 жашта экен. Үйүр коюлган эмес, а? Жок. Мына. Курукта эле. Курукта үйдө эле. Тарбиясын зор кылып келтирген болсоңуз керек. Зор кылабыз. Оңго солго айландырыңызчы ушул жерден. Ат өзү негизи бул акем жакшы карайт. Жакшы тарбиялайт. Өзү жылкычы. Убагында да кудду ушундай кашка аты болгон эми Бишкекке чейин апарып чапкан ал ат. Бекиш ака, улагына жооп бересиз. Булагын апарып сала бер. Булагын үйрөтүп койдум. Жакшы. Сонун. Кириши айып жок. Ден соолугу кандай, ден соолугу? Солу зыңк. Колгочу мындай. Колго жоош. Жаман адаты жокпу, тебип тиштей турган? Жок. Эми ал чымчылап турат. Ойноп. Ойноп турат. Ойноп, чымчылап турат. Мына. Атты бирок катуу баккан экенсиз, а? Жакшы бак. Ана. Аябайм атты. Аттан аябайм дейм. Кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары. Тебеленген жери бар экен, а, могул жерде? Кичине тебеленген. Өткөндө эмнеде? А так ишик неме жок экен. Мына, аттын турушу ушул. Бекиш ака, бою канча чыгат? Ой, 1.50 чыгып чыкпай атат. 1.50. 1.50 чыгып чыкпай атат дейт. Таза тартканда. Таза тарткан. Ол жака мындай бастырып кичине кой берип койсоңуз ham болот атты. Бул жер Нокен, Рахманжан, Жедигер айылы. Боздар элпек жакшы. Күлүк. Атасы Күлүк да өзү, а? Ооба. Улак ашканда эми ат жетпейт эле. Атасы деле ушундай эле ат бирок. Анан Бекиш ака, бар жогу баасына келип такалат. Сиз канча баа коесуз? Баасын 220 деп атат. 220. Кеми бар. Кеми бар. Эми улактар бүтүп калды, улагын текшерип алып кетем дегендерге эмне дейбиз эми? Билбей калдым эми. Болуп калса салып көрө берет, а? Көрө бер. Булак барып атат да жакшы. Телефон номерди айтың. 559 91 94 33. Ушул номерлерге чалып, Бекиш ака менен байланышып, дагы ат боюнча сурай бересиңер.